Борбор қаладағы ақиқатчылардың адам құқығын қорғаудағы нормативдік құқықтық теңемдерді жақсырту жатындағы ролін талқыланған ел аралық форум болды. Аға Орусия, Түркия, Иран, Қазақстан, Өзбекстан, Австрия, Армения, Монголия және Литваның өкілдері қатысуда. Анда негізгі тема балдарды зордық-зомбылықтан қорғау, сөз еркіндігі, жарандардың құқықтарын қорғау мәселесін алқағанда қызу талқылау жүрді. Жиындың жүрісінде президенттің жоғарғы кеңестегі өкілінің орынбасары Анарбек Исмаилов акыркы 15 жыл аралыгында Кыргызстан мамлекети адам укугу боюнча Бириккен Улуттар Уюмуна мүчө катары киргенин айтып өттү. 2 августа 2002 года 15 жыл мурун биздин мамлекет 2002 жылы 2 август күнү алгачкы акыйкатчыны шайлоо алган. 15 жыл биздин институт үчүн чоң мааниге ээ. Биздин институт адам укуктарын коргоо үчүн Кыргыз Республикасы 2016 жылы Бириккен Улуттар Уюмуна адам укуктары боюнча мүчө катары кирди. Адам укуктарынын салымы механизми өнүгүү жолунда бара жатат. Бүгүнкү иш-чара биз үчүн чоң мааниге ээ. Жана адам укугун коргоодо бардык күчтү жумшоону сунуштайт элем. Форумга чакырылган вице-премьер-министр Темир Жумакадыров бүгүнкү форум тажрыйба топтоо үчүн жана чет элден келген акыйкатчылар менен тажрыйба алмашууда чоң роль ойнорун белгиледи. Значимо для нашей страны. В соответствии с Конституцией Кыргызской Республики права и свободы человека относятся к... Эл аралык форумдун негизги темасы болгон адам укугу жана сөз эркиндиги Кыргыз Республикасынын Конституциясынын негизинде жогорку баалуулуктардын бири болуп эсептелет. Дагы бир нерсени баса белгилегим келип турат. Омбудсмен институту маанилүү жана эң керектүү. Адам укуктарын коргоо үчүн жана камсыздоодо натыйжалуу курал болуп саналат. В пределах ее территории и под ее юрисдикцией права и свободы человека. Андан сырткары Темир Жумакадыров биздин мамлекетте акыйкатчылардын институту жыл санап өнүгүп жатканын кубандырарлык иш экенин кошумчалады. Форумга Бириккен Улуттар Уюмунун балдардын укуктарын коргоо комитетинин төрайымы азыркы учурдагы балдардын укугун коргоодогу негизги маселелерге токтолду. Эң маанилүү көйгөйлөрдүн бири бул билим берүү тармагы. Үй бүлөлөрдүн ортосундагы чыр чатактардын айынан көпчүлүк учурда жаш балдар зыянын тартып келет. Андан тышкары балдарга карата кыйноолор бул жамандык. Тилекке каршы дүйнөнүн ар кылуу өлкөлөрүндө бар. Мындан курмандык гана эмес, анын үй бүлөсү, балдары, туугандары жана жакындары да жабыркайт. Аталган маселени бүгүнкү форумда да талкууга алсак жакшы болот эле. Форумга чогулгандар жарандардын эркиндиги, демократия, балдардын зордук-зомбулукка кабылышы туурасында ар тараптуу ойлорун айтышты. Эң негизги тема болгон бүгүнкү күндө адамдардын дүйнө жүзүндө зордук-зомбулукка ар кандай себептерден улам кулчулукка кабылышы чоң көйгөй жаратып жатканын эл аралык акыйкатчылар кошумчалашты. Адам укугун коргоодогу нормативдик укуктук ченемдерди жакшыртуу жаатында коргоо боюнча иштер Омбудсмен институтунун эң негизги маселелеринин бири болуп саналат. Биздин уюм үчүн да негизги ролдун бири болуп саналат. Ушул форумга биздин уюмдун атынан катышып жатканыма кубанычтамын. Чоң рахмат. Форумдун жүрүшүндө жарандын укуктары жана эркиндиги жөнүндө биргелешип иштөө ниеттерин билдиришти. Анын ичинде дин жана маданият, этностор аралык мамилелер боюнча диалогду бекемдөө тармагында кызматташуу керектигин айтышты. Адам укуктарын коргоо боюнча керектүү иштерди жүргүзүү туурасында да талкуу жүрдү. Дүйнөнүн 12 өлкөсүнөн келген омбудсмен акыйкатчылардын форуму Кыргызстанда 3 күнгө созулмакчы. Аяна Милисова, Дастан Кадыркулов, Next TV күндүн темасы үчүн.